1940 çizilmesindeki orada vargamam. Sonra ben 5 yıl arabiyada duruyorum. 500 yıl öğretmen 49. yılı 28. April'deki demin. Şu April'deki sonra şu 85. yılgasa kalko sapkoza demirler. Siz soğuşta qanday qiyinchiliklarni ko'rgan? Şöyle kılmaysa soğuklayam kalasın, ısıklayam kalasın, aşam bulasın, toğam bulasın, onun yeri yoksa kızım. Can olsa canlı, turası kar olsa karlı. Bu karada gel canlı, çeknermesin içeri. O vaqtda talika tuni kuni so'g'ishgansizlarmi? Ha? Al жақта тамақ та ішкенмезсіздер. Ал жақтандай азық-түлік қандай жеткізілген? Tamamı oturdu. Böşkede pişirip, arka sultasısı böşkede okutup pişirip, uçurak var bertiyor da. Соғышта жүрген достарыңызды естесіз бе? Ha, o orası var, geçelim. Dedim ben orası ben gidiyorum kırmızı. Sizler ушул айылдагы досторыңуздар менен кимдер менен баргансыз? Biz bir yaktan o şamsızlık o, komşuluk o şamsı, canişte son. Biz bu kartozun çoğu yere barkamızda. Onun büyük başkasından opkandan böcek, o sönmüş vardıran barkanı var koyduk. Ең катуу согуш канчанчы жылдары болгон? 41. yılı başlanıp 45. yılı 9. Mayı'da basılana bu 4 yıl oldu. 4 yıl oldu. 4 жыл тең согушта жүргөнсүзбү? Nerede çok ben sözlü emek ben 48 yıl falan ben vardım. 5 yıl kadar bakalım. Kim 5 yıldan kim burası basılanlar kim zaten 4 yıl kılmak kıyamızda ölmedi. Sonun için 5 yıl kılmak kıyamız. Sınavlarına zaten sabah bozuldu, üstüne yakın bozuldu, sabah ondan bozuldu. Ben de hep baktım oğlum. Рахмат. 9 may Uluu Jеңиш bayramı. Үйі қата қонышта, жеңіп чықтық соғышта, 5 саянлық бөл болдық, бір туған ел орысқа. Бірге кірді қырғынға, бірге балдық имында, ушыл ұлы чоңсына, ұнытылбас мен жылда аталарға тағзим. Тып-тынч жатқан еліме душман келіп қол салды, бейпіл жатқан жерінде қанды соғыш башталды. Май айында, ызғалда, бажырайып ашылған, малдарыңдың алдыда, бар болғылы аталар. Атасы кеткен бирөөнүн айдына кайтып келбеди. Бешикте калган баласын бир жолу чиркин көрбөдү. Баласы кеткен бирөөнүн жадырап кайра келген жок. Жайкалган аппак сакалдуу атасы уулун көрбөдү. Ардагерлер, батырлар, жеңишиңер кут болсун. Ак сакал болуп сый көрүп, ден солугуң чын болсун. Жерин сактаган, касташкан жоосун таптаган, элинин күткөн тилегин эсепсиз эрлер актаган. Жашасын жеңген элибиз, гүлдөсүн эркен жерибиз, жектесе жеңбей койбогон. Жеңилбес биздей эл кайда, кеңдиги чексиз асманда. Биздин жер, сендей жер кайда, жашасын жеңген элибиз, гүлдөсүн эркен жерибиз. Согуш канча адамды жамады, каргайдана өлгөндөрдүн жырлары, каргайдана кара кийген энелер, кайра кыргын көрбөсүнчү балдары. Аттанган туулган жер үчүн, аттанган кутман эл үчүн, гүл коюп эскерип баба, уулуңар жогер эл үчүн, эстелик жанына келип, энелер ыйла багыла, уулуңар тирүү биз менен, сезимди кыйна багыла.
Can berip kandı karmaşta kayıtkan çok kayra batıştan Estelik bol demeler tübelük otta canışkan Estelik canına gelip eneler rıyla bağla Oğlunar terbiz menen sezimdi kıyna bağla Жеңиш күнү алыстагы от болуп көрүнчү араң жанга жок болуп өрттү чанды кечип жабыл салганбыз жеңиш күнүн жакындатып алганбыз бул жеңиш күн майрам дары жыттанган адамдардын самайлары акчалган көздөрүнөн жаш кылбырып шаттанган жеңиш күнү жеңиш күнү жеңиш күнү Освидали яблоневые груши, поплыли туман над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила, песню заводила, про святого сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма сберегла. Ой, ты песня, девочка-пастушка, про того, чьи письма сберегла. Ой, ты песня, песенка девичья, ты ясным слепом, ибо на дальнем погребении от Катюши передай привет. От Катюши пусть он бережется, от Катюши передай привет. Пусть он вспомнит девушку простую, пусть услышит, как она поет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Пусть он землю сбережет родную, а любовь Катюша сбережет. Расцветали яблони груши, поплыли туманно над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег на крутой. Выходила на берег. Biz turmuştan atalardan geç geldik. De batıştan adam kanın geçmedik. Ataları törerelek biz üçün. Kala verdi tan kaldığında, kala verdi tan kaldığında tepselip. Ötken soğuşkan maydanda serip. Turat bir gün arka yerde estelik. Gül orduna koydum uşulurumdu. Atalardı, ağalardı, atalardı, ağalardı eskerip. Амирбеков Фазылбул Тайнемдин атасы 1910 дүйнөгө келген. 2006 дүйнөдөн кайткан. Согушка кеткенге чейин Словоздо табечи, эсепчи бригад болуп иштеп жүргөн. 1940 Улуу Ата мекендик согушка чакырылган. Ленинград шаарынан согушка катышып Берлинге чейин барган. Согушта эки жолу жарадар болгон. Госпиталдан дарыланып чыккандан кийин согушка кирген. Бабабыздын 14 баласы болгон. Анын 7-си кичинесинен каза болгон. Азыр 5 небереси, 60тан ашык чебереси бар. Бизге эч качан согуш болбосун. Өзүңүздөр көргөндөй эле бул сүрөттө
согуштун ардагери. Бул атабыз согушка барган 1906-жылы төрөлүп, 2001-жылы дүйнөдөн кайткан. Бул атабыздын 3 баласы бар. Бирок бул атабыз кичине мезгилинден баштап эле комузга чертип, комузга кызыгып ойноп жүргөн. Бирок 1941-жылы согушка чакырылган. Да согуш бүткөндөн кийин 1945-жылы согуштан кайтып келген. Бирок жаралары өтө көп болгон. Бул атабыз согуштан кайтып келгенде да комузун эч качан таштабай, өзүнүн жаш балдарга чертип, комузу үйрөткөн. Бирок бул атабыз көп жыл жашаган. 100 чакында жашы 100гө барып калган.